Баланы билейиндер эле эжеке, жакшы эле? Жакшы, кече чалган. Могу айлык Бүгүн келесиңерби? жок, биз айлык дегенде барып келебиз эжеке. Уктабаса анда эметиңер, Хорошо, макул эжеке. Жибек жана анын жолдошу Тимур күн сайын бир нече жолу Токмоктогу балдар үйүнө ушинтип телефон чалып Амантурдун акыбалын сурап турушат. Балам экөөбүз мындай чогуу болуп ата үчөөбүз адамча мындай жашоо куруп дегендейчи. Ошон үчүн айналганбыз. Буттары жана бир ныптасы шал оорулуу Жибек Сагынбекова ысыкатадагы Серафимовка айылындагы майып жана кароосуз калган кары картаңдар үйүндө 10 жылдан бери жашап келет. Былтыр үй бүлө куруп, ушул жылдын башында көз жарган Жибек өз алдынча түтүн булатууну каалайт. Ушуга чейин кайрылган эмесмин, анткени ойлогомун жалгыз калам го депчи, жалгыз эле болом го депчи. Анан Кудайга Кудай ушундай буйрук берип койду. Мен өзүм ыр чыгарам, өзүм китеп жазам. Ошо бирок мен оюмча мындай мен өзүм ошо үйгө кетип өзүнчө эме эшиктин алдына бизнес баштап мындайчы майда чүйдө сатып ошентип өзүмө акча кылып ошондой кылайын дегем да. Assalamu alaikum урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар. Биз бүгүнкү күндө Кыргыз коомчулугунда мына кайрымдуулук бул коомдук кайрымдуулук фондунун негизделгендигин дайыма баса белгилеп айтып келебиз. Бирок буну биз сыймыктануу менен айтабыз. Эмнеге дегенде, бул фонд бүгүнкү күндө канчалаган көп жакшы иштерге себепкер болуунун аракетинде. Бирок ушул аракеттерде дагы сөзсүз түрдө бир жыйынтыктар болуш керек. Адамдын жасап аткан жакшы ишинде сөзсүз бир жыйынтык болуш керек. Биздин сүйлөгөн эле сөзүбүздө бакылдаган сөзүбүздө эле эмес, ишибиздин жыйынтыгы болуш керек. Ошон үчүн жыйынтыктардан бөлүшөйүк. Салам алейкум. Кудай буйруса, бул жерде биз көрүп турган кичинекей камок, бул Кудай буйруса чоң үмүттөр менен ачылган камок. Анткени бул жерде мен айтып баса белгилеп айтып коюшум керек. Бүгүнкү күндө Кыргыз коомчулугунда биз жакшы иштерде себепкер болсок экен деп жакшылыкка чакырык кылып келебиз. Бирок бир нерсени айтып коюшубуз керек. Бүгүнкү күндө 12 мүчө түгөл туруп, басып туруп, көзү көрүп туруп, 12 мүчө түгөл болуп туруп, арманын айткан, Кудайга нааразы болгон биздин мекендештер бар. Бирок ошол мекендештерге ушул биздин ушул чагылдырып аткан ушул тасма бир жакшы жооп болсо экен деп ойлойм. Анан мынакей Тимур турат. Мен Тимурдун өзү бар жерде да, жок жерде да мен дайыма айтам. Анткени себеби мен бул бир тууган менен сыймыктанам. Мен сыймыктанам. Анткени бүгүнкү күндө аялын эмес, балдарын да дурустап бакпаган биздин таштай качкан мекендештер бар. Мына ошондой бир туугандарыбызга мега дагы баш болуп бул бир тууган мүлгү. Анткени өзүнүн балдарын эмес, аялын кошуп көтөрүп багып жүргөн мындай бир туугандар дүйнөдө көп болсун. Анан ошон үчүн Тимур Алла разы болгон болсун. Ар бир жасаган жакшы ишибиз жана жашообуз татыктуу болсун үчүн өзүбүз күрөшүш керек экен да. Бирок ошол күрөштө сен чоң эмени көрсөтүп атасың, үлгүңдүчү. Анан өзүң тааныштырсаң, мына азыр бул камокту кандайча ачтып, кандай эмне бүт өзүң айтсаң. Ошол камокту биз өзүбүз үмүттөнүп жүргөн, ошо камок алып, ишик болсо аны ачып, өнүмдү оокат кылып, тиричилик кылалы депчи. Ошол камокду алып анан Амантур деп өзүм жазып, баламдын атын өзүм койгом да. Баламдын аты Амантур да. Ооба. Анан Амантур деп ушу баламдын эмеси болсун депчи. Ушунун баарын алып ичинен тияк кылыч байке жардам берди. Ооба. Дагы бир байке жардам берди, 10 миңден берип, ишин толтуруп. Мына өткөндө бир мекендешибиз келди, атыбызды атабай эле койгула деп 10 миң сом жардам көрсөткөн. Ал байке келип, анан дагы бир бизге Сбербанктан которгон мекендештерибиз болгон. Ушул Тимурга берип койсоңуздар деп бизге которуу болгон. Ошол которууну алып келип, ал 10 миң сом менен ошо менен мына ичин сырттарын сырдап, биз красти этип, ичин көрсөтчү, ичин. Ичинде Жибек менен дагы сүйлөшүп, алар Жибек таанып, мынакей. Азаттыктан, кандай Жибек? Мына Азаттыктан, Суперинфодон чыкканда кана, бисмилла. Мына караңыз. Азаттыктан биз видео тасма көргөнбүз. Ошо тасмада Жибек менен Тимур сүйлөгөн. Кудай буйруса, эгер биз да өзүбүзчө эшиктин астына бирдекелерди коюп алып соода кылсак деген биз видеону көргөнбүз да. Ал видео bundan bir канча убакыт мурун көрсөтүлгөн. Бирок Аллах Таала кадыр зат. Аллах мээримдүү зат. Биз бүгүн тилек үмүт кылганды билишибиз керек. Биз тилек кылганда, үмүт кылганда билбей атабыз деп ойлойм. Анан ошол үмүттөр орундалып атат. Кудай буйруса, ошо менен да бир ой бөлүшүп койчу. Ооба да, ушуга чейин ушуну кыялданып келдик, ушуга жеттик Кудай деп, ушу Кудайдын эмес буйругу менен
Азан пайкенин аракети менен жана башка байкелердин эмеси менен, Кылыч байкенин эмеси менен рахматуллага, Аллах силерге ыраазы болсун, Аллах колдосун, урубасын, силер бактылуу болсун. Алар менен мен да бактылуумун дайыма. Силерге рахмат. Ошо күнү кандай иш берип барын чогултуп, өзү дагы алдык 5000 дагы кошуп, өзүм кошуп. Бул көп сырларды көп бергендерге рахмат. Буйрса, Аллах береке берсин, Ошо рахмат, кандай салынгып алдык ичин. Зикирлерди коюп коюпсуңар. Кудай буйрса. Ошо. Сонун, өтө Мен сонун. ошо күнү сууч чыгаппай агас. Сода дуасы деп. Сода дуасы. Так жөн чыгаппай алдыданчы. Кандай бактылуу ушунлары. Сонун. Баарымын көрүп, бактылуу. Мен бактылуу киши жок. Сонун. Ошода Аллага шүгүрлөр болсун. Мына Мына урматтуу мекендештер, мына ичинин баарын Тимурдун өзүнүн да колу жөндөмдүү экен. Мынти ичинин баарын жасап, сонун кылып. Шунча ыраазыбыз, шунчалык Аллахка, шунча жакшы адамдарга ыраазыбыз аябайчы. Мынакей. Оюма жетпейт, оюма жеткиришти ушулар да. Буйрса, Кудай буйрса. Үч жылдан бери кыялым келгем, кыялыма жеттим. Кудай буйрса, башка эле мага жумуштун кереги жок болчу, ушул жерге. Сонун, үйдөн кирип чыгып иштеп. Ооба, акча изилбейт. Ооба. Башым жамандыкка сизилбейт дегендей. Керек болсо акырын алып иче бересиңер. Сонун, даяр. Арбайсың. Кудай буйрса. Арбайсың. Дөңгөнөн калып тура. Аллах береке. Сатып алып атасыз өзүңүздү көрүп. Мынакей. Мына урматтуу мекендеш. Ошон үчүн кыргызда сөз бар. Жакшы сөз бар экен да. Аталарыбыз даанышман болгон, ата бабабыз да биздин кыргыз. Мынакей, акчасы жок кедей эмес, максаты жок кедей деген сөз бар да. Көрсө, максат болуш керек экен, бекем. Акчаны Аллах берет, ырыскысынчы. Ал кандай жол менен берет, Аллах кадыр зат, ал бере берет. Гайыптан кылып берет, көрсөтпөй берет, даректүү, дарексиз кылып берет. Аллах таала анан мынакей бул нерсе дагы экөөңөрдүн ынтымагыңар бекем болгондуктан Аллах береке берип атат, Анан силердин жашооңорчу көп адамга үлгү, көп кыргызга үлгү. Мен муну жерде мына чоң максаттар камтылган, үмүттөр камтылган, бирок ушул максат үмүттөр орундалып, мынакей азыр биздин мынакей бир үй биле бир мамлекет деп коет. Анан бул бүтүн мамлекет ынтымак бекем, Аллах таала ырыскысын берип атат мына. Кудай буйрса, Аллах береке берсин. Кудай буйрса. Анан жакшы аракеттер жасай берели. Кудай буйрса үмүт кылып, билек. Анан ушул кичинекей комок биз бекем ниет кылып коелу. Аллах насип кылса, буйрса мына ниет кылганды билишибиз керек. Анан Кудай буйрса, да бир үй салынып силерге, Кудай буйрса, биз аракет кылайлы, ниет кылып коелу, бекем ниет да. Анан ошол үйдүн алдында да ушундай бир үй менен биргеликте эле чакан ушинтип магазинди жабыштырып туруп, сонун кылып туруп, үйдүн ичине эле кирип чыгып соода кыла турган кылып койсок, анан силерге жеңил болот. Кудай ошол күнгө жеткизсин, бул ушинтип чоң айлансын. Кудай береке берсин. Шунча ыраазыбыз, шунчалык бактылуубуз. Сизден бактылуу киши жок, бизге эчтеке кереги жок. Ушундай жагат. Шүгүр. Кудай буйрса.